Кийинки балвандар менен тааныштырабыз. Килем үстүндө Нурмухамед Абытов Додондон. Балван 26 жашта, ал эми анын бет маңдайында турган Орозалы Садыралы уулу. Исхак Разаков атындагы спорт клубунун өкүлү, биринчи разряддагы спорт чебери. Жана балвандар буга чейин дагы бирден кармаштарды өткөрүшкөн. Birden cengişke jetken balvandar ar biri bul salmaqtı mıqtı soluğa çoğun bir bel baylayt bul jerde Azer Orozalı Sadıralıoğlu'nun bel bolsu uzun nurak baylan kılan bolsu demek demi balvandar бардыгын жөнгө келтиргенден кийин алар сөз түрдө курду оңдоп пайда болушат дагы. Өз кармаштарын улат атына курлар байланды жана эмнени ойлоп табышат? Белги бар күрөш деген алыш деген тагырагы. Кайбыз Нурмухамед Абытов. Демек көрөлү балвандардын кармаштарын жакын аралыктагы күрөштөр уланат. Демек эскертүү жашыл кийимчен Нурмухамед Абытовго дагы Орозалы Садыралы уулуна азыр бир упай ыйгарылды. Биз ушул жерден балвандардын күрөштөрүн улантып көрөбүз. Борбордук бөлүккө келиле деген дагы көрсөтмө берген жана мына алышып эми андан ары күрөштөрдү кайрадан улантса болот. Байкайбыз Нурмухамед Орозалы Орозалы Садыралы уулу Нурмухамедди жерден көтөрүп барганга умтулган. Жыйынтыгында бир упай азыр Нурмухамедке берилет. Анткени ал атаандашын дал ошол жерден көтөрүп сүрүп чыкканга дагы жетишкен болчу. Байкайлы көрөлү кармаштар болсо уланат кимиси жеңиши жетет кийинки баскычка өтөрүн дагы байкап көрөбүз. Ар бири өзүнүн мыкты жүрүштөрүн жасоого чоң бир бел байлашууда. Жыйынтык албетте көпкө көтөрө жеңиштерди алып келет деген дагы ишенимде болобуз. Ал эми дал ошол Нурмухамед Абытов менен Орозалы Садыралы уулунун кармашын сиздер менен бирге назар салууга кесиптешим Эркин Абдуллаев дагы келди. Демек мындан ары эми кесиптешим менен көрөсүздөр. Дегече Орозалы Садыралы уулу таза жеңишке жетет. Куттуктайбыз. Чындыгында эле Орозалы Садыралы уулу бул кармашта өзүнүн мыктылыгын көрсөтөт дагы ал кийинки баскычка чыгат. Биз аны жеңиши менен куттуктайбыз дагы. Килем үстүнөн кийинки балбандарды килем үстүнөн күтөбүз. Айтор канча дагы ар бири өзүнүн мына болуп көрбөгөндөй чоң бир кармаштарын дагы көрсөттү деп айткыбыз келет.